Бүгүн сиздерге 6 ай ичинде толук сатылып бүтүп калган келечек 2 турак жай боюнча айтып берем. Комфорт класстагы бул турак жайыбыз шаарыбыздын күн чыгыш тарабында жайгашкан. Аюгрант бар го, ошонун эле жанында салынат. Шаарыбыздагы эң көп көйгөйлөрдүн бири мектеп жана бала бакча. Бул жерде ушул көйгөйлөрдүн баарысы чечилген туугандар. Себеби дегенде объектибиздин өзүндө жеке бала бакчасы кошо салынып атат. Күн батыш тарабында 800 метр аралыктын тегерегинде 91 мектеп жайгашкан. Анын жанында эле Сейтек окуу борбору бар. Кут компаниясынын дагы эң алгачкы ремонту менен бүтүп бериле турган объектилердин бири ушул жерде. Бир жыл ичинде ремонту менен бүтө турган жерден үй алам десеңиздер, ушул жерден жакшы варианттарды сиздерге даярдап койдук. Көрсөтүлгөн номерларга байланышыңыздар, адистер сиздерге толук маалымат беришет туугандар. Бул кайсы жана келечек бирдин жанында эле болуп атпайбы? Ооба, бул келечек бирдин эле жанында салынып атат да.